Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, жалпы баарыңыздарга чоң салам жолдойбуз. Бүгүн 2019-жылдын 2-июну. Сиздерге рассрочкага коюлган унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Ар бир базар сайын биз биринчи эле киргенде бул жерде жол жээгиндеги базардын ичинде турган биринчи эле рассрочкага коюлган ушул унаалардын баарын көрсөтөбүз. Рассрочка кантип алса болот деген суроолор боюнча бул жердеги эки номерге кайрылыңыздар: 0707 33 38 90. Коробкасы автомат экен, жылы, объему, баасы канча экендигини боюнча сиздер номерине чалыңыздар дагы, сүйлөшүп, баасын билип көрүңүздөр. Биз бул жагында Нексияны дагы көрсөтөбүз. Нексия дагы рассрочкага коюлуптур. Бул жагында кызыл түстө Passat дагы рассрочкага коюлган окшойт. Жылы 92 18, идеал дейт. Баасы менен номери азыр сурап көрөбүз. Мунун рассрочка канча болду экен сизге? Кайсы? Бул. Я. Наличка эле. А, наличка. А, наличка, наверное, канча болот? Наличка. 150. Бул жагында Toyota Ipsum унаасы. Сол рулдуу экен. Дизель. 2.2 объем. Передний привод, 3500 доллар, 0550 26 27 67 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул унааны көрсөңүздөр болот. Ал эми бул жагында өзүңүздөр көрүп турасыздар, BMW 525 кузовундагы унаа рассрочкага коюлуптур. 3 унаа бүгүнкү чыгарылышта 3-4 унаалар рассрочкага коюлуптур. Ушулар жөнүндө сиздер толук маалымат алам десеңиздер, биз көрсөткөн номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз ар бир чыгарылышта сиздерге бир жылга кантип рассрочка алса болот, ошолор тууралуу толук маалыматты берип келдик. Биз эми бул жагындагы унааларды көрсөтүүнү баштайбыз. Volkswagen Vento, жылы 93, 1.8 моно, центральный замок, 130 миң сом, срочно деп. 0709 69 12 11 деген номерге чалыңыздар. Audi A6 унаасы, жылы 95, 2 объем, 4000 доллар дейт, 0772 94 54 92 деген номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул жагындагы Golf 3-тү дагы көрсөтүп кетели, жылы 92, 1.8, 155 миң сом. Мотору дагы мына таза экен. 0709 103 227 деген номерге чалыңыздар. Nissan Primera унаасы. Жылы 2000, 1.8, 150 миң сом, 0704 32 30 17. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mercedes Универсал Сешко. Жылы 2000, объем 2, коробкасы автомат. 3550 доллар сурап жатыр, 0555 15 27 90 деген номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүп көрүңүздөр. Mercedes ML дизель экендигин эске алып коюңуздар. 2003, 2.7, 6900 доллар, 0550 12 12 13. Audi A6 2.5 объем, турбо дизель экен, рестайлинг автомат, 3200 доллар, 0776 25 57 07. Mazda 626, жылы 91, 2 көп, 100 миң сом. Бул жерде Ешка унаасы турат, жылы 93, объем 3.2, 2800 доллар, 0502 22 22 52 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр. Бул жагында дагы 94-жылы чыгарылган 2.5 объемдогу дизель Мерс турат, 180 миң сом дейт, номери жок экен, номери жазылмаптыр. Биз анда сиздерге аралаштырып көрсөтөлү. Баарын эле Мерседести, баарын эле Audi кылып көрсөтпөстөн, аралаш кылып чогуу көрсөтүп сиздерге жеткирели. Passat B3 универсал, жылы 91 8, 166 миң сом. 160 миң сом экен, 0550 25 10 51 деген номерде турат. Passat седан, жылы 92 экен, механика 2 көп, 230 миң сом дейт, 0776 51 45 60. Кара түстө турат. Мындан кийинки бул жерде Audi A6 унаасы, 2.6 объем, 95 жыл экен, 180 миң сом, 0550 60 60 0 78 дейт. Ford Focus, жылы 2002, 1.6, механика, 2200 доллар, 0704 64 11 13. Volkswagen Шаранын унаасы, жылы 98, эки куб, баасы болду 3200 доллар, 0707 55 71 11 деген номерге чалыңыздар. Toyota Avensis, жылы 99, механика, 1.6 куб, 0707 55 71 11. Канча экен бул? 3200 бу? Бул дагы 3200 экен. Биз бул жагындагы унааларды бат баттан көрсөтөлү. С4, а, H6 экен, жылы 94, 2.6 объем, 3500 доллар бу? 3500 доллар, 0532 49 73. Абалы жакшы дейт. Ушул эле унаанын кара түстөгүсү турат бул жерде, жылы 95, 2.6, бул деле 3500 доллар, номери дагы окшош экен, 0532 49 73. Гольф 3, жылы 93, 1.6, баасы келишимдүү дейт. Бул жагында Audi переходка унаасы, жылы 88, 2 объем, 140 миң сом, 0778 76 88 84. Сешка, кара түстө, жылы 98, 1.8, 3800 доллар, 0708 95 01 13. BMW 520, жылы 91, 2 куб, срочно дейт. Баасы дагы, номери дагы жазылып. Биз бул жагындагы Passat баасын көрсөтөбүз. B5 плюс, 2003, автомат, типтроник дейт, 1.8 турбо. Азыр номери менен баасын көрөбүз, барбы, жокпу? Баасы келишимдүү дейт. Канча экен мунун баасы? Канча экен? 4000 доллар. 4000 доллар экен, 704 65 77 24 деген номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жер универсал Toyota Avensis, срочно. Баасы келишимдүү, 0706 99 19 19. Audi A4, 2001, механика, 3 куб, 3800 доллар, 0555 500 858. Бул унаанын опциониясы бар экен, алып көрөбүз. 28 строкер деп жазыптыр, жылы 95 экен, шаар ичинде 10-12 расход кылат деп жазыптыр. Азыр ээси болсо экен, муну сурап көрөбүз азыр. Биз бул жагындагы BMW X5 көрсөтөбүз. Объем 3. Дизель экен, автомат, 2003 жылы, 6500 доллар, 0755 17 37 58. Жылы 95, 2 объем, 175 миң сом, 0771 39 82 00. BMW 64 казан дискасы менен турат. Биз бул жактагы карадан жылы жаңыраак Сешканы көрсөтөбүз. 2000 жыл экен, 2 куб, 4500 доллар, автомат, 0774 60 00 23. Nissan Primera универсал, 2000 жылы, 2 объем, 150 миң сом, 0700 37 20 96. Күмүш түстүү Ешка унаасы, объем 2.2, жылы 94, баасы келишимдүү дейт, 0777 73 42 31. Passat B3, жылы 91.8, 145 миң сом. Универсал Passat B4, жылы 96, 1.8, 180 миң сом. Honda CR-V, жылы 2002, куб, 4200 доллар. Өтө срочно дейт. Баасы жазылып тур, номери сиздерге айтып коеюн. 4200 доллар, срочно дейт. 0772 72 27 67. Volkswagen T4, жылы 92, 2.4 дизель, 2700 доллар, 0514 27 71. Бул жагында бир өзгөчө шаар ичинде доставка кылып иштегенге Коннент деген унаа турат. 1.8 механика, 2007 жылы. 350 миң сом, 0754 63 30 деген номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Volkswagen Golf 3, 224 миң пробег жүрүп, жылы 97, автомат. Правый руль Golf'тү сиздер көрө элек болсоңуздар керек, мен сиздерге. Ичинен ачып көрсөтүп коеюн. Правый руль экен, коробкасы болсо автомат, жүрүштөрү деле жакшы болуш керек. Сизби ээси? Ким экен ээси? Правый руль автомат издеген болсоңуздар, азыр номерин жарыялайбыз. Ээси ким экен мунун? Сиздики? Канча мунун баасы? 100. Номериңизди айтып коесуз, номер көрүнбөй калыптыр го. 0758 21 91 деген номерге чалыңыздар. Баасы негизи 115 000 сом сурап жатыптыр. 100 000 сомго берем дейт. Ички салондору деле таза экен. Шашылыңыздар. 100 000 сомго мындай правый руль Гольф 3тү негизи табыш кыйын, автомат. Бул жерде жакшы азыр соода болуп жатат. Аракетиңиздерди эртерээк кылыңыздар. Сатылып кетиши дагы мүмкүн. Toyota Corolla 2006, 16, 4600 доллар срочно дейт. Варианттар бар экен, башка унааларга алмаштырышы мүмкүн экен. 0709 23 77 73. Биз бул жактагы кийинки унааларды көрсөтөбүз. Эшикке кара түстө, жылы 92, 2.3 объем, автомат. 150 000 сом дейт, 0709 23 77 23 дейт. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз улантабыз.